Мынтип кырсылдатсаңыз, мындай мындай кылыпчы. Мынтиппи? Ооба. Мойнуң жумулуп кетсечи. Аккуратно кыласыз да мойнумду. Мынтип тыртайып. Мойнумду мынтсеңиз, мам. Кеттик, жасайбыз, давай. Бир, эки, үч. Эми алдыга, алдыга, алдыга жаса. Оңайбы? Оп. Жасай бер. Оп, оп, оп. Молодец, артка кайра. Анан дагы мындай коюпчу, дагы анан мындай. О. Мындай коюнчу. Переворот жасачы эми, алдыга, артка, мостко, со стойки туруп, мосттон. Гимнастический мост менен жасасаң переворот. Переворот, переворот, переворот. Оп, алдыга. Бат баттан, бат баттан. А, молодец. Эми болду. Болду. Эй! Ома! Аскар Али! Автандил! Сыймык! Дагы битте сыймык! Чыккыла, эй! Мен издеп келдим силерди. Эй, элдин баардыгы билип бүттү, чыккыла! Ушулардын интернети вечно иштебейт. Эмне бул, эмне? Мен азырчы чалып, жок, азыр мына операторуна чалып туруп, азыр пачагын чыгарам. Эмне, мен силер менен тамашалашпагыла, эй. Ким менен сүйлөшүп атасыңар? Мындай иштешпей турам. Азыр мойну үзүп алам. Алло. Алло. Сизди угуп жатабыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Кечиресиздер, бир суроо бар эле да, кечиресиздер, убактыңарды көп албайм. Мына эмнегедир интернет жаман катып атат да, билбейсиңерби эмнеге? Шамалга байланыштуу ошондой болуп атат, 1-2 саатта иштеп калат. Все, макул, макул, кечирип коесуздар, кечирип коюңуз, убактыңызды алганыңызга кечирим сурайм дагы бир жолу, кечирип коесуздар. Эмтип катый берет, эмне болуптур? Эмтип акча төлөп аткандан иштетпейсиңерби? Видео турбайбы элең, мен сүрөткө түшүп деп ойлоп. Ушунча өкмөткө жардам берип атабыз. Ошонун негизинде биз 27-апрелди 15-апрелге чейин узартып коелу деген эле ниет. Toyota Land Cruiser 570тер кнопка менен отурат экен, бирок менин деле тракторум Беларусь 82 кнопка менен отурат. Ушундай көрдүңөр беле? Гүлжайна 470 айдаса, Ырыс эже 570 айдаса, меники 670. Алардыкы кнопка менен болсо, меники мындай. Кеттик. Көрдүңбү? Так что кнопкасы жок. Могу менен любой жерин чыгып койсоң, кетет да скорость. Ой, эч түшүнбөйм ошо элдин жигиттеринчи. Менин подругам бар да, подругам эмне деп айтса, каалашынча айтат да, мороженое жейм, буну кылдырам, буну кылдырам десе, любой капризге акчасын бере берет да жигитичи. А деп койгом, анан өзүмө да жигитиме намек кылып койгом да, типа, вот менин подругамды жигити Дубайга апарып коюптур, кийиндирип койду десем, ал болсо байкуш эртеси апарып туруп Ош базарга мага эки майка алып берип атпайбы. Жаман сүйүнүп кеткем. Анан ошону подругама айтып берип коюп атпаймынбы, мага эки майка алып берди Ош базардан деп мактанып атсам, айтат: «Ай, жигитиң допарас экен го», — дейт. Я такая: «Эмнеге допарас?» — десем, элдин жигити андай эмес экен дейт. Анан эме жигитиме айтканыма уялып калдым. Анан видеодон айтайын аткам дагы, рахмат. Майкаларың жаман сонун экен. Элдин жигитине окшошпой эле кой, сен өзүң жөнөкөй эле жагасың чопочоң шымың менен. Я бисмилля. Балыкта үн болбойт, бакада жүн болбойт, сөөктө тил болбойт, депутатта мээ болбойт. Мээси болсо депутат Кыргызстанды тургузат, мээси жок ошол депутат Кыргызстанды жеп жутат. Кечирип коюңуздар, кыргыз элим, кызыккандуулук алдырып берипмин сиздерди. Комментарий жаздырып, кечирим сурап олтурбай эле, ошол баарыңыздардан кечирим сурайм, кызыккандуулук болуп кетти. Макал да, эми макал жаттагыла. Нет, короче, мы сейчас будем и кто пучук-пучук-пучук это победит, тот этот проигравший пучук-пучук-пучук делает. Понял, да? Сейчас, значит. Раз, два, три. Я рот не закрыл. Мне нравится тоже. Раз, два, три. Новые. Это ужасно. Раз, два, три. У тебя борода вся. Раз, два, три. Запалила. Иди отсюда. Я не увидела. Ассалому алейкум, туугандар! Мен кечээги интернетте жүргөн кишини таптым азыр. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Сакал кана, брат? Сакалды алып койдум эле. Айтсаңыз, эмне болду эле кечээ? Кечээ бир аз туура эмес кылып алыпмын. Урматтуу кыргыз элим, кечирим сурайм. Апрель айы болот, апрелден кийин май айы боло турган болду. Мен 45ке, кудай буюрса, чыгам 45ке. Анан жаңылбаган жаак болбойт дегендей, сөөктө тил жок. Тартыңыз мурдуңуз. Ким эле өзүң келе, өзүң красавица, жүрөсүң көчөдө, тамекиден улам чек, өзү үйдө шиштаканды такылдатып, чачыңдагы теметиздиктердин баарын жалтылдап, бул телефон музыканы коюп алып, бакылдатып, жасаң басасың, жан башыңды чайпаңдап, каяксың, каякта, калыптардын баарын айдап отурасың, дос кыздардын ичинде мактанган, мен мындай, мен тигиндей, дос кыздарың көзгө илбей, аларга да бир сөз бербей, өзүң мырзалыгың сен таарынба, көйрөңдөсөң тагдырыңа, көп нерсени өзүң кылдың бул бактыңа, андан көрө жаңы жашоо жолун башта, максат кылып инстаграмдан чыгып кет. Кызы болсо кайылга да кат жазат, окууларын жакшы деп, өзүнчө туруп. Тартасыңбы? Ооба. Мен айтам баардыгын тажадым ошо айлыңан дагы, ишиңен дагы тажадым. Силер вообще мындай, билбейм, толуктукундай мээңер жок вообще то. Силер качан оңолосуңар? Адам болбойсуңар го силер, действительно. Отко айдаса, бокко качасыңар. Качан оңолосуңар деген? Баса, кет. Зачем, эмне кыласың? Жаңа тамак ичти. Давай, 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 дейбиз. Биз вообще тепкенди билбей чуркап атсак, сиз, байке. Ай, чатак турбайсызбы? Кайра мындай жамбаштап качып коеюн. Опа. Буга неметкенсиз, мына мындай тормоз берип коесуз. Опа. Ой, биз вообще чүкөйнөп жүргөн турбайбыз, байке. Ой. Эсса. Эсса. Эми тост айтып коебуз. Бүгүнкү эмеге тост айтып коебуз. Мен Азыр только мен ачылышына. Ушунун ачылышына өтө кубанычтамын. Ушул биз бала кезде да, биз дагы муз тепкенбиз. Бирок мен өзүмдү ветеран деп айткандан уялам. Ооба да. Бизден улуулар бар. Илгеркилер айтып койчу эле. Оломпойт депчибиз деп, үйдүн богунан катытып. Биз музду илгертен эле тааныган элбиз. Азыр ошонун мына өсүп келгени ушу. Мына могу татынакай жаркыраган катокто муз тээп жүрөбүз. О, рахмат, байке. Болду, кайра кайра чыгып эле өзүңөрдүн эмеңерди качать эте бербегиле көп.